2020 жылда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн атайын токтому менен Кыргыз Республикасындагы калктуу конуштардагы ичүү жүзүү менен камсыздоону жана саркындуу сууларды чыгарууну өнүктүрүү тармагын 2026 жылга чейин өнүктүрүү боюнча атайын өнүктүрүү программасы кабыл алынган. Ушул программанын алкагында республикадагы таза сууга муктаж болгон 715 айылда таза суу системаларын куруп, 2026 жылдын аягына чейин пайдаланууга тапшырышыбыз зарыл. Негизинен таза суу тармагында жүрүп жаткан иштер жөнүндө бүгүнкү министрлер кабинетинин жыйынында талкуу болуп, жыйынтыгында атайын протоколдук тапшырмалар берилди. Ага ылайык биз ошол өнүктүрүү программасында каралган иш-чаранын алкагында иштерди тездетүү боюнча тапшырмалар берилди. Андан сырткары жаңы мыйзам долбоорун киргизүүгө бизге 1-майга чейин мөөнөт берилди. Бул мыйзам долбооруна ылайык биз бүгүнкү күндөгү таза суу пайдаланган таза сууга болгон тарифтерди өздүк нарктан төмөн болбогон даражага жеткирүү боюнча тапшырмалар коюлду. Бүгүнкү күндө жерлерде ушул таза сууга болгон тарифтер өздүк наркты же болбосо мындай айтканда эксплуатациялык чыгымдарын камтыбайт. Жергиликтүү өз аңчы башкаруу органдары ушул жаңы мыйзам долбооруна ылайык тарифтерди ошол эксплуатациялык чыгымдарын жаба турган деңгээлге көтөрүүсү милдеттендирилет аталган мыйзам долбоору менен.